Ассалам алейкум, урматтуу Муз ТВнын көрүүчүлөрү, урматтуу ат көрөрмандар, туугандар, амансыздарбы? Биз мына Сокулуктабыз, туугандар. Сокулукта мына Илим деген жигит бар, дайым мындай биздин чыгарылыштарда аттарды чыгарып жүрөт. Бүгүн дагы мындай бир кооз сындуу, мындай көрктүү атты таап келиптир, туугандар. Ошонун маалыматын берип, сиздерге азыр толук мүнөздөмөсүн айтып берели, биз менен болуп туруңуздар. Мындай аябай курч жылкы экен, туугандар. Илим, ассалам алейкум. Алейкум салам. Иштериң жакшыбы? Жакшы, ака, келиңиз. Ден соолуктар жакшыбы? Шүгүр. Аттарды сатып атасыңбы? Сатып ака, жакшы. Жакшы. Жакшы ат таап келипсиң го бүгүн. А, бүгүн беш кашка. Беш кашка. Мына туяктары төртөө тең ак экен. Кашкасы бар экен да, чум кара. Чум кара ака. Мындай сыны аябай келишкен, пычымы жакшы ат экен, а? А, корулары да жакшы, ака. Туруп турчу мына жакындан. Так, үстү, туугандар. Мүчөсү аябай сындуу экен, а? Мына, туугандар, жакындан, алыстан тартайын. Айтып берчи, бул кандай ат? Жашы канчада? Бунун жашы 4 жаш. Анан жазга 5 жаш болот. Жазда 5 жаш. Аха. Породасы боюнча энеси суаска, чисто полша. Атасы кыргызча. Ошондо кыргыз жылкы менен Польша жылкыларына аргын экен да? Жакшы. Энеси Польша экен, туугандар, атасы кыргыз жылкысы. Мындай аябай бою да, бой десе бой. Узундугунан дагы мындай узун субагай жылкы экен, туугандар. Боюнун бийиктиги 1.65, ака. Бой 1.65, а? Кудай кааласа, дагы бир Жаныбар аябай бийик экен. Эми өсөт да, буюрса, дагы кичине өсүшү мүмкүн, а? Дагы өсүп чоңоет, ака, кудай кааласа. Жакшы. Жакшы, туугандар, мына көрүңүздөр, туш тарабынан көргөзөлү. Или мына ден соолугу боюнча айтсаң, мына көзү кандай бул? Чекир көз окшойт, а? Ооба, чекир көз, баягы күчтүү аттарда болот да бул только. Нарагынан ушундай тубаса. Нарагынан тубаса, чакыр көз. А так мына көзү көрөт, ака. Төрт таза, ден соолугу мыкты. Токтотчу, мына туяктарын тартайлы. Така кагылган экен. Такаланып, ака, улагам чабылып, улака эмеси бар, ака. Кирип үйрөтүлгөн. Улака чабылган уже. Чабылган, даяр. Жаныбар мына үстүнөн, туугандар. Ден соолугуна жооппу? Ден соолугуна жооп, ака. Жеп иштери кандай экен? Жеп иштери зык, ака. Негизи каяктын аты экен бул? Бул ушу Бишкектен эле чыккан ат. Бишкектин айланасындагы эле аттардан, а? Жаныбар. Илим, мүнөзү кандай? Курч окшойт, а? Аябай курч, ака. Мингиби негизи? Минсе да болот, а? Азыр минип да көргөзөбүз, туугандар. Негизи мына дене мүчөсүн толук мындай жабдыгы жок көргөзүп коелу деп чечтик да биринчи, анан минип да көргөзөбүз, туугандар. Жакшы, бир бастырчы, мына туралатып, бияка. Бастырып көрөлү. Бастыра бер. Бастыра бер, нары. Мына жакшы. Аябай сындуу экен, а? Кайман аты кандай, кайман аты? Миллион, ака, кайман аты. Кайман аты Миллион. Ошо участок алган адам миллионер болуп, миллиондон таап, ака, миллионер болуп кетсе, миллион койт. Ошондой ниет менен деген, а? Жакшы ниет, ака. Мына, туугандар, алган адам миллионер болуп кетсин деп миллион койт. Миллион койдум деп атат Илим. Мына, ака. Кимге насип кылса, алып миллионер болуп кетиңиздер, туугандар, ошону каалайбыз. Жакшы, аябай сындуу жылкы экен. Улакка кирип чыгыштары кандай экен? Чабып көрдүңбү сен өзүң? Ооба, өзүбүз да чабып көрдүк. Ооба, да чабылган. Азыр минутта көрсөтүп берем. Мындай жылоосу, эмеси, тарбиясы да жакшы. Тишин аччы, бир тишин көрсөтүп коелучу. Тиши мына азыр эми эле сайып баштады мына. 4 жаш. Азга 5 болду мына, ака. Азыр эми болду, көрүндү окшойт. Жакшы. Минчи, Илим, бир минип бастыралычы. Мына, туугандар, Илим атты минди. Минип мына басын көргөзөлү. Жаныбар. Туугандар, ат жактуу, лайктан басыңыздар, туугандар. Аябай сындуу ат экен. Келишкен. Илим, басыгы дагы мындай өзгөчө экен, а? Басыгы да бар, ака, бунуку. Бияка дагы бастырчы, дагы бир көрсөтөлү. Анан жылоосу патканда, ака, мына. Көрдүңүзбү, эле барат. Жылоосу дагы жайында экен да. Жаныбар. Каласам, коронда мына. Жакшы. Бир ака. Мына. Мына, туугандар, алып, туугандар, улак десе улакка, үйүр десе үйүргө, жакшылап өзүңүздөргө ылайык кылып тарбиялап аласыздар. Аябай мындай келишкен жылкы экен негизи, сонун илим. Мына, туугандар, миллионду көрүңүздөр. Илим, эми баасын айтып койсок, канча дейсиң? Миллион эмеспи бул дагы, баасы дагы? Миллиондун кыйла эле, аз эле, ака, жөн эле кылып койдум. 5000 доллар, ака. 5000 доллар. Доллар, а. Кеми бар, а? Кем болот, конечно. Сөзсүз, а? Соода болуп атат. Эми биз ютубка баягы соода кылышын коюп атабыз, соода кылабыз, кемитабиз. Жаныбар. Мына, туугандар, 5000ге коюлду. Миллион деген кайманаты бар ушундай сулуу жылкы экен. Алып калыңыздар, туугандар. Ат Сокулукта турат. Келип соодалашып, жанынан көрүп, жактырып, аяк буягын текшерип ала бересиздер, туугандар. Сонун ат экен, 5000 доллар кеми бар. Илим, атың жакшы экен, соодаңа береке анда. Болду, ака, айтканыңызга. Иштериңе ийгилик. Рахмат, ака. Мына, туугандар, атты дагы бир көргөзүп коелу, анан көрсөтүүнү аяктайбыз. Көрүшкөнчө аман болуңуздар.